Эркектин мүчөнүн узундугу туурасы проблема болду. Негизи мындай да, норма жок деп атпайм, бирок эми сантиметрах деп эле сурап алдыңар. Сантиметрах сурап алсаңар, мындай да, 5 сантиметр, ну, примерно момунчалык примерно жетиштүү да. Мына мончалык аялды удовлетворить этиш үчүн 5 сантиметр негизи жетиштүү. Анткени эрогенный влагалищанын баары эле эрогенный зона эмес, тетиги түбүнө чейин эмес. Ал деген могу преддверие влагалища деп коет. Ошол жакта клитордун мындай буттары бар да, главный ошол жер да. Главный негизи эркекке калыңдыгы да 5 сантиметр жетиштүү да. Бирок баары бир эркектер кыйнала берет, анан аялдар дагы кыйнала берет да. Эмнеге? Эркектер эми кичинекей мындай салыштырат, кино менен, башкалар менен салыштырып, морально кыйнала беришет да. А так физически бул жетиштүү. Анан аялдар дагы эмнегедир момундай экен да, агаларга деле 5 сантиметр жетиштүү, бирок эркектин мүчөсү кичинекей болсо, мындай моральный сый кетип калат экен да ошо.